Документтери так таза болгон жер участкасын издедиңиздерби, туугандар? Новопавловкадан ВОС 2ден таза, узун туурасы 16га 25 болгон 4 соток жер аянты шашылыш түрдө сатууга чыкты, туугандар. Баасы 31 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар, туугандар. Өтө шашылыш, акча зар эле экен, туугандар. Эгер участка издеген болсоңуздар, ушул документи так болгон участканы алып коюңуздар. Сиздер бул дарекке келүү үчүн Бишкек тараптан келе жатканда чоң трассадан Красноармейская көчөсүнө буруласыздар. «Дастан» деген хозтовар магазин бар, ошонун жанынан эле 1,5 километр келсеңиздер, күнгөй бет жайгашкан ушул жолдун оң тарабындагы 4 сотук жер аянты, туугандар. Ушундай свети тартылып келинген, суусу болсо скважинадан чыгарылат, 25тен 35 метрге чейин чыгып атат экен. Азыркы учурда кошуналар чыгарган, туугандар. Анан бул тарап айта кетчү нерсе, тетиги темир жолду көрдүңүздөр э, ошол темир жол алынып, кудай буюрса, ошол жер чоң трасса болот. Бул тарабы ошол жанагы Лев Толстой көчөсүнүн уландысы болот. Анан өйдө тарабынан, Кызыл Туу, Күн Туу айыл жактарынан магистраль көчөсү дагы оңдоп түзөө иштери жүрүп атат азыркы учурда, билесиздер э. Ушундай, туугандар, таза 4 сотук жер аянты, узун туурасы 16га 25 болгон, баасы 31 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар, туугандар. Мынакей, мына четтен болуп калат примерно ушул четтен бул жагы 16 метр көчө тарабы, бул жак тарабы болсо 25 метр, туугандар. 31 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Ээсинин номери описанияда турат, чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Мынакей, туугандар, ташын түшүрүп коюптур. Кааласаңыздар, алып туруп эле ушул туура төрт чарчы формада болгон жер участкасына өзүңүздөр каалаган особнякты, үйдү салып алсаңыздар болот, туугандар. Үйдү бул жактан келгенде жолдун оң тарабы болгон үчүн, туугандар, үйдү күнгөй бет кылып салсаңыздар болот. Жер алып атканда эң негизги көңүл буруучу нерселердин бири ошол. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр, ээсинин номери описанияда турат, баардык документтери так таза колдо, туугандар. Сиздер менен Тез кабар болду. Лайктан басып, комментарийден жазып, жер участкасын издеген дос тууган тааныштарга жөнөтүп коюңуздар. Ассалому алейкум.